Assalamu alaikum. Benim adım Altınbek. Ben Kırgızistan'dan olam. Oş oblus, Karasu rayon, Kengsay ayalında. Çoğun oyğanmın. Şol sportqa jaştığıman özü köçede köp uruşmuştaşçımın. Ben sportqa barıp başladım. Birinci sportum volney barbağa erkin güreşine vardım. Erkin güreşte maşığı jürdüm. Rezultat dile jakşı boldu. Bana uruşkan jakşı başından. Keyin oşol erijes muştaşka çıkıp başladım 2009 yılı. Şu любительский бойго чыгып баштадым. Любительский бойдо көп мушташтым. Биринчи мен өзүм атам дагы ошо спортко кызыкчу. Муга постоянно айтып, постоянно спорт менен машык деп мага өзү условия түзүп ошо шаарга бар, шаарга барып со спорт менен машык. Жол мен сага ишенем деп атам мага биринчи мотивацияны атам берчү. Мен семьяда ортончусумун. 3 уул. Мен чоң агам бар, кичинекей иним бар. Анан кичинекей карындашым бар. Ата-энем бар. Семьямда алхамдулилла жакшы. Ошол атам постоянно ар бойго постоянно өзү мотивация берет. Семьямда баардыгы колдойт. Биринчи тренерим мен Нурланбек Кулдашев ошол даярдап ошол MMA'ga даярдап баштаган. Ошол аркылуу кыйла үйрөнүп MMA'ды ошол Кыргызстанда мушташ баштадым. Көп бой любительскийде көп бой мушташтым. 50-60 бой мушташтым. Ошол башында жеңилип деле жүрдүм. Кийин жеңдик. Уже кийин биякта профессиональный беттешке 2014 жылы баштадым. Өзүбүздө Кыргызстанда WF деген WF деген ошол организация ачылып ошолдо кыйла урушуп опыт алып Шердок деген сайтта ошо Шердок рекорд көбөйтүп баштадык. Ошо Алланын каалоосу менен рекордторубуз жакшы кетти иншалла. Ошол рекордум жакшы болгондуктан 2019 жылы ESA лигасына келишим түздүк, контракт. Это наш зал, называется Атаман. Давайте я покажу зал. Я здесь тренируюсь уже 4 года. Сегодня утренние тренировки будет. Скоро будет бой. Поэтому утром и вечером тренируемся. Вот, иншалла, сегодня чуть-чуть руки раскидаем. Меня зовут Мелис Шерматов. Я являюсь тренером бойцовского клуба «Атаман», который Алтынбек Мамаев тренируется. Мы этот зал открыли в 2018 году. Уже 4 года прошло. За это время мы успели более 30 спортсменов подготовить, которые выступают сейчас в данное время хороший уровень.
С Алтынбеком уже знаком уже более 10 лет. Алтынбек выделялся своим талантом, своим трудолюбием. И очень, как спортсмен и боец, дисциплинированный человек. Как бы всегда в зал первым приходит, последним уходит. Как бы. Şu birinci oyun ESEA 102'de olgon 19 yılı noyabr ayında Alboyga men Dagistan'da dayardak ötkönmün Gores degen zalda. Oşol jerde küçtüm muşkerler menen yüksin bayesler menen şu Asya'dagı jakşı-jakşı organizasyada uruşup jürgön bayesler menen özüm sparring partner bolup özüm mындай уверенность пайда болуп баштады да. Биринчи зорго барганымдачы. Ошо алхамдулла. Збордон кийин ошол эсеп 102'ге чыктым. İnşallah ошол жерде жеңип чыктык. Бой жеңил өттү. Экинчи раундда технический нокаут менен жеңип алдым. Жыйырманчы жылы июль айында россиялык мушкер менен Василий Курочкин ошол менен беттешке чыктым. Экинчи раундда нокаут менен жеңип алдым. Биринчи бонусум болчу ошондо. Ага деле даярдык ошол Дагестанда болду. Горец залында. Горец залына өтөп мен рахмат айтым келет. Ошо постоянно барганда Горец залы как өзүмдай залындагыдай принимать этип даярдашат. Ошо Шамиль Али Батыров. Ошол Сухра апагайлар. Насурулла Даводов. Ошол агайларга терең ыраазычылыгымды билдирип кетем. Ошондой жылдын күз айында 4-чү октябрда болду окшойт, жаңылышпасам. Ошо бразилиялык мушкер менен ошо бывший UFC мушкер Элиас Сильверио деген менен. Ошо Алланын каалоосу менен алхамдулла экинчи раундда нокаут менен жеңип алдым. Ага деле бонус беришти. Экинчи бонусум болчу. Кийинки боюм ошол дагы бир бразилиялык мушкер менен Ирвин Мачадо деген мушкер менен болду. Тилекке каршы ал бой жокко чыгарылды. Бирок мен өзүм деле бул бойду жеңдим деп эсептейм. Ал бразилистин эч кандай бир шансы деле калбады. Мен билбейм, судья кеч токтотуп койгонунан мен өзүм жиним келип кеттиби же эмоция калдырдымбы. 3-4 нокдаун болгондо деле судья токтотпой кайра бойду уланта берди. Мен ошондуктан жиним келип кетти. Ошол запрещенный удар өзүм каалабадым, бирок ошо запрещенный удар коленом, тизе менен ошол тепкендиктен бойду токтотуп койду. Бойду токтотуп кайра бойду улантмакчы болушту. Бирок бразилис мушкери ушу кандайдыр бир өзүнүн себеби менен причинасы менен бойду улантуудан баш тартты.
Ошондуктан ошол беттеш жокко чыгарылды. Бирок ол беттеште алхамдулла мен өзүм деле эмес, барды деле көрдүм. Мен ал беттеште жеңдим. Мен судьялар ишет этти, калыстар чечим берди. Ага эч кандай мен претензиям, каршылыгым жок. Seyde inşallah yakında boyun var. O şova dayardan çatavuz. Dayardık inşallah cakşı. Vardı Allah Teala'dan. Maksatım şu VSE Ligası'nın kurun poysun. Şu mekanımı Kırgızistan'a alıp geliyor. Ben her bir boyu şu постоянно ар бир бойго катуу даярданам, серьёзно карайм. Апамдын дубасы менен, ошол атамдын дубасы менен, бүткүл жакындарым, ошо кыргыз элинин, ошо Кыргызстандын дубасы менен жеңиштерге жетип жүрөбүз. Иншалла. Эм бойду жеңиш үчүн бул өзүнөн өзү келбейт. Биринчи очурд бул жеңишти Алла Таала берет. Жеңишти. А биз себебин кылабыз. Ошол тер төгөбүз, машыгабыз. Эртең менен тренировка, кеч тренировка. Кечки тренировкадан кийин ужин кылып барып, режим кармайбыз. Ошо биринчи очурд спортсменде режим болуш керек. Ошол дисциплина. Бул жеңиш өтө бир чоң турут менен келет деп айтсам жаңылышпайм. Өзүң режим бармайсың. Ошол досторуң менен көчөгө чыгып жүрө албайсың. Эмеси көп, машакаты көп. Алхамдулла. Мага бул спорт жагат. Өзүмдүндай ишим десем деле болот. Буга мен өтө кылдаттык менен өтө серьёзно карайм. Машыгууга, спортко. Жаштарга айтып кетет элем. Жаштарга биринчи очурд биринчи очурд намаз, Алланы таануу керек. Спорт менен машык кыла. Өзүңөр алдыга койгон ой максат койгула, сел коюп ошого ушу Алланын каалоосу менен ушу жетүүнү аракет кылгыла. Ошол залга келип тер төгүш керек. Бул биринчи очурд спорт тазалыкты требует этет. Бул тазалык адам өзүндө дене түзүлүшүндө тазалык эмес, көчөдө жүрүш туруш таза болуш керек. Салыкпай эмгек кылгыла. Ата энен уккула. Агаларды, чоңдорду сыйлагыла. Агайлардын айтканын кылгыла. Агай экинчи ата дейт. Бул агай агайдын айтканын постоянно кылыш керек. Анан результат. Результат Алладан. Результатты Алла берет. Ошол эмгек кылсаңар баары болот иншалла.
гитарам ушел сюда.